Қантышарының инфраструктурасын жақшыртуы Борбордук көчөдөн башталды. Ленин көчөсү, мында Ишенбаев менен Гагарин көчөсүнүн ортосундагы 600 метр аралык жаңылануда. Өткөн жылы мына биз турган калкты тейлөө борборунун алды жасалган. Мында тротуар салынып, жашылдандыруу, көрктөндүрүү жана жарыктандыруу иштери жүргөн. Мындан сырткары ирригация тутуму талапка шайкеш келтирилген. Эми мына ушундай курулуш иштери андан ары улантылууда. Бир жумадан бери мында иш кызуу. Жер астындагы негизги жумуштар суу түтүктөрүн тартуу жана электр чуалгылары иштери аткарылып бүтүп калды. Азыркы тапта жолду таптоо, тегиздөө жумуштары аткарылып жатат. Курулуш иштерин бир ай ичинде толугу менен аягына чыгаруу мерчемделүүдө. Эски бүт катмарлардын баары сыйрылып, даярдык көрүлүп атат. Бул жерде ирригация бар, мындай заборлор бар, тосмолор. Анан кийин ушул тротуарны освещение. Андан кийин акыркы финишни бул бияка парковочный зона асфальт басылат дагы, анан тротуарга асфальт басабыз. Ушул долбоордун негизинде 8,5 миллион келишимге кол коюлган. Шаардык бюджеттин эсебинен жасалып атат. Шаардык бюджетибиз болсо, мен уже келгениме 2 жылдан ашып калды. 178 миллион менен киргенбиз бюджетке. Былтыр болсо 295 миллион деп айтты. Ошон үчүн биздин өзүбүздүн шаардын бюджети, кандай десем, ушундай баягы благоустройствого өзүнүн акчасы жетип атат да. Иш башталган, азыр аз калды уже бүтөрүнө. Жолду дагы аллеясын дагы уже жасап баштадык. Аллеясы полностью асфальт болот. Ал жак болсо мурда көлчүктөр чогула берчү эле да. Ошо азыр болсо көлчүктөр чогулбайт. Асфальт болсо мындай бирке градус менен ылдыйраак болот да. Арыкка агып түшөт. Бүт мыяктан крышадан чыккан суулар эмелердин баары арыкка агып түшөт дагы. Арык болсо эмес мен уровень менен жасалганда алдагычы. Анан элдер түшүп кетпеш үчүн эме болгон. Арыктын үстү жабылат. Андан сырткары решетка дагы болот. Бияка жолго чыгып кетпеш үчүн. Баннерлер шаары аталган Кант. Калаанын бул лакап аты эми артта калмай болду. Буга чейин имараттардын сыртындагы аттары, көрүнөк жарнактар, түрдүү түстөгү баннерлерге башыламан жазылып келген болсо, эми бир өңчө иретке келтирилүүдө. Өзүңүздөр көргөндөй, айнек жана көлөмдүү тамгалар менен имараттардын аттары жазылат жана сары таш же болбосо сары ташка түспөлдөш өң сөзсүз түрдө сакталуусу талап катары коюлууда. Тапшырма бергенбиз да, өзүңөрдүн фасадтарыңарды баарын бир өңдө кылып оңдоп, анан кийин жарнамаларыңардын баарын баннер, эч кандай баннер колдонбой, объемный буква 3D болобу, кечкисин күйүп турган мындай кооз болсун депчи, эстетический вид города. Мына бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп атасыздар, баардыгы бирдиктүү бир өңдө кылып жасап келатышат. Бул аздынкы биринчи этажы бүткөндөн кийин анан экинчи этаждардын баарын фасадтарын сары түстө кылып бүт баары жасап беришет. Кант шаарында быйыл 6 жолду жаңы салуу планга кирген. Бирок айрым себептерден улам иш кечеңдеп, бул салынып жаткан биринчи жол. Западная көчөсүнүн узундугу 470 метрди түзсө, туурасы 4,5 метр болуп салынууда. Ички жол болгондуктан кууш салыштырмалуу. Алдыда дагы 500-600 метр узундуктагы 3 көчө салынат. Жол куруу жумуштары жалпы октябрь айынын соңуна чейин бүткөрүлмөкчү. Жолду 2 жума мурун баштаганбыз. Основаниясын кырып, кайта оптималка төөп, өйдөгөтөп, түстөп чыктык. Основаниясын даярдап бүттүк, эми асфальтын баштадык. Бүгүн эртең, кудай буюрса, эртең асфальтын бүтсөк, андан кийин обочинасы калат, ал обочинасы 1-2-3 күндө. Ошо бир жумалык жумуш калды да. Бизде 10 киши иштеп атат, 6 техник иштеп атат. Кант шаарында биз негизи жолдун көбүн биз былтыр жасаганбыз. 2022 жылы быйыл болсо дагы Молодёжный деген көчөбүз бар, бул жакта Островский бар, Ворошилова көчөсү бар, Тактагула көчөсү бар жана дагы эми башка ушул сыяктуу көчөлөрдүн баардыгын тең быйылга киргизгенбиз.